Ичкериден азыр сиздерге мына опалубка, леса, ушу курулушка керектүү шаймандарды тартып берип коелу, канчадан берип атат арендага берилген жерге. Салам алейкум, кандайсыз, ака, жакшысызбы? Иш болуп атабы, жакшысызбы? Микрофонду сизге берейин. Мыналардын канчадан берип атасыз мына арендагачы? Анан мыналардын дагы бааларын бир сыйра айтып берсеңиз. Кайсынан баштайлы анда? ОСБлардан баштайлычы, канчадан болуп атат? ОСБлар 630дан баштап 1400гө чейин. 630дан эң жукасы? Эң жукасы 630дан башталат баалары. Эң калыңы? 1400 сом. 1400. 18диктер. Мыналарчы, мына? Алар плинтус, 120 сом, 110дон кылып беребиз буларды. 120. ДСП. Мына ДСП канчадан? 1800 сомдон алар. 1800. Бул жерде леса немелерди берет экенсиз да, мына? Лесалар да берилет. Компрессорбу? Компрессор. Компрессорду канчадан бересиз арендага? Компрессор 500-600 сом. Эгерде могу вентилятор булар кошуп алган болсо, 600 сом болот. Баардыгы 7-8 атмосфераны кармайт. Мынауну канчага Бул бересиз? трамбовка 1000 сомдон күнүнө. Күнүнө 1000 сомдон, а? Күнүнө 1000 сомдон. Мынау эмне, мынау? Бул тельфер, эки этаж үйгө, үч этаж үйгө кирпич, раствор. Чыгарып береби? Көп нерселер чыгарып берет. Анын стойкалары бар, анан эки арабасы бар анын. 1200 сомдон күнүнө. 1200дөн күнүнө. Күнүнө, иә. Жакшы экен да бул. Мешалкалар бар да. Мына лесаларды канчадан берип атасыз? Лесалар 40 сомдон болуп атат. 40 сомдон берип атабыз. Эгерде штук, а? көп алып неметкен болсо, аны түшүп беребиз аны. Түшүрүп бересиз. Арабалар, мешалкалар канчадан булар? Мешалка 300 сом, араба 100, 150 сом ошондой. Күнүнө, а? Күнүнө, иә. Мына опалубка бар экен, опалубка канчадан? Корейский опалубкалар жаңы, былтыр келди. Фанералар да баары жаңы. Буну былтыр 20 сомдон, ар ким ар кандай болот, элге карап беребиз баягы. 10 сом болсо 10 сом, 5 сом болсо 5 сом, 20 сом болсо 20 сом. Мына угулдары деле Булар ошондой угул эле цена да? Баары бирдей болот, э. Күнүнө бир штугу 20 сомдон, а? 20 сомдон, э. О, Элге карайбыз. Азбест труба канчалык труба? 150, 200 алар. 200дүгү канча сомдон ошонун? 1300 сом алар. 1300. 150дигичи? Жок, 150 1300. А, 2300 сом 200 ал. 200дүгү 2300 2300 сом. сом алар, э. Рейкалар бар, 23 сомдон, 2ге 4, таза германский станоктон чыккан. Булар тегиз, потолочный мыналар. Потолочныйлар канчадан булар? Булар 23 сом. 23 сом. Наркылары чоңураак окшойт, а, жоонураак, калыңыраак канча сомдон? Жон жон алар 2,5га, таза размерлер 5, 2,5га 5, алар 31 сом, 32 сом ушундай сатылат. Мынакей, достор, азыр ал жерден карбонат тартып чыктым. Ошонун эле тушунда мына курулуш материалдардын баягы баардык немелерди берет экен. Курулушка керектүү инструменттер анан да турат. Мына мешалка, леса, трамбовка, болгарка, сваркалар бар экен. Опалубканын арматурлары да бар, жанагы стойка сыяктуу кагып, жерге бири бирин карматканга арматуру да бар. Арматуралар да бар экен да. Э, арматура да бар. Мынакей, достор, кыскасы, ушул жерге келип, үйгө кете турган, бүт курулушка кете турган ана ушундай инструменттерди алып кетсеңиздер болот. Сварка дагы бар экен. Сварканы дагы бересизби? Сварка да берилет, э. Ол канча сомго бересиз? Сом алар. 200 сом, 100 сом дейт. Мына, достор, ушундай экен. Киргенде эле оң жакта. Майли, ака, соодаңызды берсин. Биз кайттык онда, достор. Токтогула, мен номерди алам деп унутуп калыптым, достор. Номериңизди айтып коюң. 555 менен 555 71 51 58. 71 51 58. О, мында турат, тартып коеюн ошону дагы, мындай кылып жакындап. Ушул номер да? Ушул номер, э. Ушу номерге байланыша бересиздер, достор. Эгерде көбүрөөк алып калса, номерге чалса эле, өзүңүз доставка кылып бере бересизби? Доставка Адрести болбойт. айтса. Бул жерге келип, паспортун таштап, мен сүрөткө тартып алам, берилет апалап. Паспорт таштап кетиш керек да. Обязательно. Мына, достор, ушундай экен. Майли, ака, рахмат. Көмүр канчадан болду, ака? 500 сом болду. Каяктын көмүрү? Сүлүктүн көмүрү, бир мешогу 500дөн экен. Бел алма болуп калабы ушунда? Бел алманын көмүрү болуп калабы? А бул жак сүлүктүнүкүбү? Мыналар канчадан деп атат? 8 сом, 8,5 сомдон экен. Мына, достор, көмүр 8 сом, 8,5 сом.